ChatGPT can now see, hear, and speak. I think we need a mediator. ChatGPT. That's exactly right. Because now, not only can ChatGPT... ChatGPT, a jobs killer. Well, who better to ask? Былтыр жыл соңында ChatGPT'nin пайда болушу менен дүйнөлүк технология тармагында кандайдыр бир жаңы доор башталгандай болду. Быйыл AI же жасалма интеллект темасы дүйнө лидерлеринин деңгээлинде талкуулана баштады. Каяка барбайын, ар бир лидер жасалма интеллекттин таасири тууралуу сүйлөшкүсү келет. Анын адамзаттын келечегине тийгизе турган таасири, пайдасы жана коркунучу тууралуу сөздөр күчөдү. Жасалма интеллект абдан чоң пайда алып келе турган потенциалы болгону менен ошондой эле олуттуу зыян дагы тийгизиши толук мүмкүн. Бул технологиялык революция баарын алдыга карай жылдырат, бирок баарынан дагы жакырларга жардамы көбүрөөк тиет. Жасалма интеллекттин коопсуздугу боюнча декларация кабыл алынып, анын экономикага, демократияга пайдасы жана коркунучу жогорку деңгээлде талкуулануда. Саламатсызбы, бул Эркиндик күнү подкасты жана мен Элиза Кененбаева. Бул жолу биз жасалма интеллект канчалык биздин күнүмдүк турмушубузга жакындаганын, анын келечегин, пайдасын, коркунучун жана демократияга тийгизген таасирин талкуулайбыз. Бизге Германиядан мекендештерибиз ITIDIS чөйрө долбоорунун негиздөөчүсү Азамат Токтокунов жана бизнес-аналитик IT тармагында эмгектенген Калыгул Жунушбеков кошулду. Саламатсыңарбы, убакыт бөлүп талкууга катышып берүүгө макул болгонуңарга рахмат. Чат-бот же болбосо адам менен диалог түзгөн программа былтыр жыл соңунан бери технологиялык тармакта кандайдыр бир төңкөрүш жасап, ушул күнгө чейин талкуулар токтой элек. Быйыл бул дүйнө лидерлердин деңгээлинде утур-утур көтөрүлүп жатат. Жакында АКШ президенти Джо Байден дагы бул тууралуу айтты. Каяка барбайын, ар бир лидер жасалма интеллекттин таасири тууралуу сүйлөшкүсү келет. Бир чети бул эмне пайдалуу, эмне пайдасыз, эмнени кабыл алса болоорун аныктап ала турган туура багыттагы сезилдерлик адамдар. Жасалма интеллект деген эмне жана ал биздин күнүмдүк турмушка канчалык жакындады? Азамат мырза, сизден баштасак, ушуну жалпак тил менен түшүндүрө кетесизби? Жасалма интеллект деген терминди аягына чейин түшүнүп элекпиз. Бизде азыркы чыгып аткан чатботторду, ChatGPT-лерди жасалма интеллект деп айтып атабыз, бирок чындап айтканда жасалма интеллект биздин жашообузга кирелек. Ал эми болсо GPT бул ошол алдын ала маалыматтарды чогултуп алып, ошол маалыматтардын алган билимини трансформация кылып жооп катары чыгарган технология ал кирди ChatGPT. Ошол ChatGPT киргенден кийин бул 2000-чи жылдардан бери эң чоң технологиялык төңкөрүш болуп эсептелди да. Мындайча айтканда, мурда компьютер жаңы чыкканда компьютерді білесізбей, компьютер білгенден кейін сізге жұмыш қалауыз десе, емі бір уақыттан кейін ChatGPT-ні білесізбей, ChatGPT білсеңіз, біз сізге жұмыш қалауыз деген уақытқа келіп қалдық та. Анан ошол технология абдан бат өнүгүп келатат. Анан біз қайсыл уақытта интеллектке өтүп кетерин байкай калабыз. Анан біз постфакту беле уақыт өткөндөн кийин анан көрө алабыз да, көрсө уже кирип калды депчи. Бирок ошол киргенден кийин чындап эле абдан чоң бир төңкөрүш келип калышы мүмкүн. Биз аны тилекке каршы билбейбиз кандай экен. Анан ал канча жылдан кийин кирип калышы мүмкүн деп ойлойсуз? Же биз аны канча жылдан кийин балким сезебиз? Болжолдуу бир эсебиңиз барбы? Азыр ошол айтып атышат, прогноз боюнча 2027 жылы кирет болуш керек деп атышат. Бирок чындап эле биз билбейбиз аны. Ал аны көптөгөн чоң гиганттар бири бири менен тең таймашып иштеп атышат. Аларда акча көп, аларда убакыт көп, технология көп, баары азыр даяр. Анан бирок бул нерсени эң жөнөкөй эле бир адам, бир гениалдуу адам эле бир жөнөкөй мисал менен жасап салышы мүмкүн. Анан ошондон баштап баары өзгөрүп баштайт да. Буну биз өлө даярдап келип, ага үйрөтүп, анан десе мондай болуш керек деген убакта чыкпайт. Бул кандайдыр бир случайность болгондо чыгып калат да. Мисалы бирөө келип туруп дүйнө жүзүнө клубникаларды айдоо жөнүндө бир программаны жазып коет, бир код жазат, анан ал дүйнө жүзүндө клубника куруп баштайт. Аны биз өткөндөн кийин билип калабыз да. Бирок ал убакыт аябай жакындап калды.
Ушундай эле биздин жашообузда уже пайда болушу мүмкүн. Калгул мырза, Microsoft, Google сыяктуу компаниялар учурда бул тармакта бири-биринен ашып түшүүгө аракет кылып жатышат. Ушул технологиялык гиганттардын ортосундагы жарыш тууралуу айтып бересизби? Жасалма интеллект 2023 жылы дүйнөдөгү өзгөчө бизнес тармагында эң көп сүйлөшүлгөн тема болуп саналат. Ал 10 жыл мурда аналитиктер жасалма интеллектти 2030-40 жылдарга барып кирет деп божомолдор бар болчу. Бирок ошого карап пандемиянын башталышы менен бул процесс аябай тездеди да. Анан албетте азыр хайп болуп жаткан өчөрү, мисалы 2 жыл мурда металлам кандай хайп болсо, бирок бул деле ошондой хайп болуп жатат. Бирок биз азыр али жолдун башындабыз. Дагы көрө турчу көптөгөн өзгөрүүлөр, жаңылануулар бизди күтүп жатат да. Жасалма интеллект бул деген процесстердин автоматташтыруусу болуп саналат, э. Андай болсо Генри Фордду жасалма интеллектти баштап берген адамдар сап башында турат деп көптөгөн илимий адамдар айтып жүрөт да. Себеби ал деген азыркы машина же унаа өнөр жайын толугу менен революция кылган адам. Мындайча айтканда биздин жашообузга мурда тен эле кирген десек туура болот го. Ал эми азыркы интернет технология аламында сиз суроо бергенде ChatGPT'нин чыгышы менен көптөгөн компаниянын шашсысы кетти. Microsoft өзүн Bing'in чыгарды, Google паника кирди, ал дароо ал болсо Google бартты адамдарга таанытты. Анткени ушунун үстүндө көп талкуулар болду да, Google'ın ордун ChatGPT ээлеп калышы мүмкүн деген деп же. Анткени ChatGPT сураган бардык маалыматтарды алдыңа даяр кылып сунуп жатат да. Күнүмдүк турмушубузда жасалма интеллект абдан кең эле колдонула баштадык да. Мисалы ошол эле Amazon'dun Alexa'sы, Apple'dan Siri'si, Google'dun ассистенти, жана ошондой эле Tesla унаанын автопилоту да, бул да жасалма интеллекттин негизинде иштейт. Керек болсо Google котормочудагы катарга киргизсек болот дейм. Анан булардын жасалма интеллект мисалы сиз сүйлөшүп жатканда ал сиздин үнүңүздү тааныйт, айрым суроолоруңузга жооп берет, ал тургай манаңыз чөгүп жатса тамаша айтып күлдүрө дагы алат. Сиз ChatGPT'ни кеңири эле колдоносуз, э? Азыр ушунчалык көп программа чыгып жатат. Албетте бардыгын колдонуп жетише албайсың да. Бирок өзүңө керектүү нерселерди колдоно аласың. ChatGPT болобу, ошол эле DALL-E, Midjourney, Stable Diffusion жана башка ушундай сыяктуу азыркы учурда популярдуу болуп жаткан көптөгөн жасалма интеллекттер бар. Ошолордон эң керектүүлөрүн өздөрүңүздөр да тандап колдонсоңуздар да болот. Текст жазууда болобу, сүрөт оңдоодо, видео даярдоодо же да башка иштерде колдонгонго мүмкүнчүлүк бар. Ал эми өзүңүзгө сизге ChatGPT канчалык жардам берип жатат? Жеке эле ChatGPT эмес, жасалма интеллекттин мисал бере турган болсом, азыр мен жакында Азербайжанга Түрк мамлекеттер уюм форумуна бардым да. Ал жактан 1-2 күн мурун мага айтып калды. Германиянын кыргыз диаспорасы тууралуу презентация жасашын керек депчи. Ал албетте профессионал деңгээлде жасоо үчүн бир топ убакыт алат. Анан дизайннан баштап мазмунуна чейин ойлонушун керек да. Мен ошол эле жасалма интеллектке кирдим да, мамлекетти тааныштыра турган бир презентация керек десем, бүт дизайн менен даяр көптөгөн шаблондор чыгарып койду. Ошол жактан мен өзүмө жаккан тандап алып, Германиядагы кыргызстандыктар тууралуу алып жайгаштырып койдум маалыматтардычы. Анан көп болсо 1-1 жарым саат убактым кетти. Өзүм нөлден баштап жасай турган болсом, көптөгөн убагым кетмек да. Анан албетте жасалма интеллект толук бир 100% презентацияны даярдап бере албайт. Бирок кандайдыр бир деңгээлде сиздин ишиңизди баштоодо ошондой дизайндарын өзүлөр даярдап берет, жана шаблон түзүп берет. Анан көптөгөн убактыңызды үнөмдөп берет да. Бул жасалма интеллекттин бир гана мисал десем туура болот. Бул Эркиндик күнү подкасты. Бүгүн биз жасалма интеллект тууралуу сөз кылып жатабыз. Жазында 300-дөй илимпоз технологиялык гиганттардын жетекчилери дал ушул жасалма интеллект адамзат үчүн коркунуч алып келиши мүмкүн деген кандайдыр бир эскертүү билдирүүсүн жарыялашты. Алардын айтымында тездик менен өнүгүп келаткан жасалма интеллекти өзөктүк согуш же пандемия коркунучундай эле кабыл алуу керек. Менимче, технология башка нукта өнүксө, баары биз ойлогондой эмес, башкача болушу мүмкүн. Дейт ошол эле ChatGPT'ни ойлоп тапкан OpenAI компаниясынын башчысы Сэм Альтман. Азамат мырза,
Бул окумуштуу адистердин кооптонуусу канчалык жөндүү деп ойлойсуз? Негизи туура жасалма интеллектти же болсо аларды агент деп койсок, аны бир 3 уровеньге бөлсөк болот да. Биринчи уровень бул жөнөкөй биздин калькулятор же болсо трактор да, биз ага эмнени киргизсек ошону чыгарат биз билебиз. Экинчи уровеньдеги нерсе бул биз кандайдыр бир максат коебуз ага. Бизге бир нерсе жасап бер, анан аны как жардамчы катары колдонсок болот. Азыр ошол биз экинчи уровеньде турабыз да, ChatGPT менен. Аны экинчи уровень келгенде эле биздин жашообузга компьютер келгенде, интернет келгенде көп адистерди, көп жумуштарды уже бузат, көп адамдар бизге уже кереги жок, бизге дизайнерлер кереги жок, адвокаттар, юристтер. Көп нерсе азайып кетиши мүмкүн да, мисал катарычы. Анын ордуна биз ChatGPT-ни колдонсок болот жардамчы катары. Ошондо биздин күчүбүз 2-3 эсе көбөйөт. Как жардамчы катары аны биз билбейбиз. Анан интеллект ошо үйрөткөндөн кийин ал бузулуп кетиши мүмкүн, ошол бузулганда уже кеч болуп калат. Экөөңөр тең учурда IT тармагында эмгектенесиңер. Жасалма интеллект жакын арада коддорду өзү жазып, керек болсо ошол эле IT тармагындагы адистердин кереги жок болуп калары айтылууда. Бул тема жайында Конгрессте дагы козголгон. Азыр АКШ сенатору Ричард Блюменталды угуп алсак. We're here now because AI is already having a significant impact on our economy. Жасалма интеллект биздин экономикага, коопсуздукка жана демократияга олуттуу коркунуч жаратып жаткандыктан биз бул жерге чогулдук. Адамзаттын келечеги гана коркунучта эмес, иш орундарынын кыскарышы сыяктуу чоң көйгөйлөр турат. Күн өткөн сайын бул маселелер жайылып чечүү кыйын болуп баратат. Биз социалдык тармактарда кетирген каталарга жол бере албайбыз. And we can't repeat the mistakes that we made on social media. Бул АКШ сенатору Ричард Блюменталь болду. Талкуубузду улантсак, калыгул, сиз жасалма интеллекттин айынан жумушсуз калам деп коркпойсузбу? Аналитиктердин айтуусунда 2030 жылы жасалма интеллект дүйнөлүк экономикада 4 чоң бир бөлүгү боло баштайт да. Мындайча айтканда 16 триллион долларлык базарга түздөн түз таасир эте баштайт. Бул эбегейсиз сумма. Ал эми азыркы тапта дүйнөдө 2.3 миллион робот иштеп жатат. Бул жумуш орундарын мурда адамдар түзгөн да. Анан азыр ал жакты роботтор камсыздап жатышат. Сандарга карап айта турган болсок, робот иштеткен компаниянын мындагыдан дагы эффективдүү иш алып барып жатканын айтып жатышат. Бул роботтор деген кандай жумуштарды кылат? Жана өнөр жайдагы кайталанган процесстерди кылышат көбүнчөсүн. Өткөндө бир конференцияга да катышып калдым. Ал жактан дагы ушул багытта иш алып барган бир чоң компаниянын өкүлү менен сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүк болду да. Мен ушундай иштерди кылам, бул иштерди жасалма интеллектке алдырып жибербеш үчүн эмне кылышым керек деп сурасам, ошол жактан калыгул дейт да. Ошол трендтерден артта калбай, керек болсо ошол жасалма интеллектке кааласаң да убактыңды бөл, үйрөн, ошого жараша өзүңдү өнүктүр деп сунуш берди да. Анан бул жерден коркпош дагы керек, жасалма интеллект адамдын ишин толугу менен алат депчи. Эч ким азырынча толук жыйынтык чыгара албайт, себеби биз азыр жолдун али башындабыз. Эч качан адамдын ишин толук ала албайт жасалма интеллект. Кээ бир кесиптер сөзсүз адамдын катышуусунда гана иштешет. Бул жерде ошол эле OpenAI компаниясынын мурдагы генералдык директору Сэм Альтмандын жасалма интеллекттин өнүгүп бара жаткан өлкөлөргө кандай пайда алып келиши мүмкүндүгү тууралуу пикирин угуп алалы. This technology revolution will elevate everyone. Бул технологиялык революция баарын алдыга карай жылдырат. Бирок баарынан дагы жакырларга жардамы көбүрөөк тиет. Маселен, азыр мыкты медициналык тейлөө дүйнөдөгү колунда жокторго жеткиликтүү эмес болушу мүмкүн. Жасалма интеллекттин жардамы менен жакырлар мыкты медициналык кеңештерди бекер ала алышат. Билим берүү тармагын алсак деле ошондой. Азыр бир гана байлардын мыкты билим алууга шарты бар. Эгер биз билим берүүнү бекер деңгээлге жеткире алсак, бул байларга караганда жакырларга пайдалуураак болот. At almost free that will help poor people more than rich people. Жакында эле AI же болбосо жасалма интеллекттин коопсуздугу боюнча Британияда ири жыйын өтүп, анын жыйынтыгында атайын декларация кабыл алынды. 2 күн бою ошол эле технологиялык гиганттардын өкүлдөрү, эксперттер, саясатчылар жасалма интеллект адамзатка коопсуз колдонуу маселесин талкуулашты. Ага АКШнын вице-президенти Камала Харрис дагы катышкан. But just as AI has the potential to do profound good,
Жасалма интеллект абдан чоң пайдалык келе турган потенциалы болгону менен ошондой эле олуттуу зыяндагы тийгизиши толук мүмкүн. Буга чейин биз көрбөгөндөй масштабтагы кибер чабуулдардан баштап, биологиялык курал жасаганга чейин жетиши ыктымал. Бул коркунучтарды ар дайым жасалма интеллекттин экзистенциалдык коркунучтары деп атап жатышат. Анткени алар адамзаттын өзүнүн бар болушун коркунучка кептеп жатат. Бул коркунучтар эч кандай күмөнсүз терең жана глобалдык аракеттерди талап кылат. Because of course they could endanger the very existence of humanity. Азамат мырза, мына ушул өкмөттөрдүн, лидерлердин декларация кабыл алып, чектөө чараларын көрүп жатышы канчалык туура деп ойлойсуз? Негизи туура, ооба, биз азыртадан баштап ар кандай жолдорду ойлонуп, ортого түшүп, ошол мамлекеттердин жардамы менен пандемия көрсөткөндө, ошол мамлекеттерге кошулуп жардам берип баштаганда, ошондой сыяктуу азыр мамлекеттер, илимий изилдөөчүлөр, жарандык коом чогулуп алып, ошол эле бизнес менен сүйлөшүш керек да. Биз кайсыл жакка баратабыз, эмне кылгантабыз, кел ортого отуруп сүйлөшөлү, ошол проблеманы көтөрүп чыгалы. Антпесе айткандай эле кийин кеч болуп калат, кийин уже өтүп кетет да ал убакыт. Өткөндөн кийин анан хаос башталат. Бирок бул канчалык жардам берет белгисиз. Жөн отура бербестен ушундай нерселер көтөрүп башташ керек да. Анткени бул айткандай эле биз отуруп сүйлөшүп философиялык жактан мындай кылалы, тигиндей кылалы деп сүйлөшсөк болот, а күнүмдүк жашоодо биз уже колдонуп баштадык. Биз бир четин айтсак болот, ой жок, биз мындай кылбашыбыз керек деп туруп эле анан бул жака барып анын баарын колдонуп баштайбыз. Анан Илон Маск окшогон бирөө келип айтат, мен каршымын деп туруп, анан белки конкуренттерге каршы жаңы чыгарып коет, анан ал дүйнөнү басып алат. Биз токтото албайбыз тилекке каршыны, биз муну менен бирге жашашыбыз керек болот. Жасалма интеллекти колдонуу боюнча кооптонуулар 2010-жылдан бери болгону менен бул тармактын соңку кездеги тездик менен өнүгүүсү демократия жана шайлоо процесстерине байланыштуу кооптонууларды эки эсе күчөтүп койгондой болду. Мен тобокелчиликтер жөнүндө ойлонгондо дезинформация, терең фейктерди жаратуу, жасалма интеллекттин системаларын адамдарды манипуляциялоодо колдонуу, пропаганда же жалган аракеттерди жүргүзүү дегенди түшүнөм. Date Anthropic компаниясынын аткаруучу директору Дарио Амадеи. Калгул мырза, айтсаңыз, жасалма интеллекттин демократияга кандай таасири болушу мүмкүн? Мына ушул шайлоо жараяндарында дезинформацияны күчөтүшү мүмкүн деген кооптонуулар айтылып жатат. Дал ушул жасалма интеллект автократиялык режимдерге тескерисинче курал болуп бербейби? Азыр белгилүү жазуучу Юваль Ноа Харари ар бир чогулушта айтып жатат, жасалма интеллект пайдалуу боло алат, эгерде ар бир адам, ар бир компания, ар бир мамлекет бир максатта колдонсо, адамзаттын жашоосун жакшыртса, жеңилдетсе депчи. Бирок тилекке каршы дүйнө андай эмес, ар ким өз максаты, өз кызыкчылыгы үчүн иштетип жатышат. Ошол эле учурда Орусияда же Түндүк Кореяда бир күчтүү интеллектуалдуу адам чыга турган болсо, адамзаттын түбүнө жетиши да мүмкүн деп Юваль Ноа Харари айтып жатат да. Анан Харари мырзанын айткандарына белгилүү бир себептерден мен дагы кошулам. Мисалы Альфред Нобель динамитти жакшы максатта колдонуусу үчүн ойлоп тапкан. Бирок тилекке каршы адам өмүрүнө зыян берүү үчүн азыр кең эле колдонуп жатат. Анан сөз бар го, эч бир система коопсуз эмес деген. Сиздин сурооңузга да азырынча эч ким так айта албайт. Балким демократиянын өсүп өнүгүшүнө өбөлгө түзүшү мүмкүн, ошол эле учурда автократиялык режимдерге күчтүү курал да болуп бериши мүмкүн. Муну убакыт менен көрө жатарбыз. Жасалма интеллект демократияга оң да терс да таасирин тийгизе алат. Позитивдүү жактары, чечимдерди кабыл алууну жакшырта алса болот. Чоң көлөмдөгү маалыматтарды талдоо үчүн жана башка органдарды көбүрөөк негиздеген чечимдерди кабылууга жардам берет. Андан соң мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу, жасалма интеллект жарандардын жашоосун жакшыртууга мүмкүн болгон саламаттык сактоо, билим берүү жана транспорт сыяктуу мамлекеттик кызматтарды көрсөтүүнү оптималдаштыруу үчүн колдонушу мүмкүн. Дагы плюстары ачык айкындуулуктун жогорулашы, жасалма интеллект негизиндеги технологияларды колдонуу мамлекеттик ишмердүүлүктүн ачыктыгын жогорулатат, жарандар үчүн маалыматтын жеткиликтүүлүгүн жакшыртууга көмөктөшөт. Андан соң чечимдерди кабыл алуу жарандардын катышуусу, мисалы жасалма интеллекттин чечим кабыл алууда жарандардын катышуусун жакшыртуу үчүн колдонуш мүмкүн.
Мисалы электрондук катышуу же кайтарым байланыш каражаттары аркылуу. Анын менен бирге терс аспекттери жана ошондой терс аспекттери да бар. Мисалы маалыматтык манипуляция, алгоритмдердин маалыматты жана пикирлерди манипуляциялоо үчүн колдонушу мүмкүн. Бул коомдук талкуунун объективдүүлүгүнө жана ишенимдүүлүгүнө коркунуч келтириши мүмкүн. Ошол эле шайлоонун алдында купуялыктын бузулушу, жасалма интеллект массалык маалыматты чогултуу жана талдоо үчүн колдонуу жарандардын купуялыгын бузууга алып келиши мүмкүн. Санарептик бөлүүнү кээ бирлерде ошол кандайдыр бир жасалма интеллект жок болгондуктан кандай бир чектөөлөр пайда болот. Андан авторитардык кыянатчылыктар, авторитардык режимдерде жасалма интеллект технологиялары жарандардын эркиндигин чектеп, аларды массалык түрдө көзөмөлдөө үчүн колдонушу мүмкүн. Жумуш коркунучу автоматташтыруу жана жасалма интеллект киргизүү экономикалык жана социалдык кыйынчылыктарды жаратышы мүмкүн. Жана ошондой эле жумуш орундарынын айрым түрлөрүн жоготууга алып келиши мүмкүн. Ошондуктан эң негизисинен жасалма интеллектти, ушул технологияны кабыл алуу, демократиялык принциптерди, жарандардын укуктарын жана этикалык стандарттарды коргоо менен балансташтыруу керек же маанилүү. Технологияны колдонуу, көзөмөлдөө жана тиешелүү мыйзамдарды жана саясаттарды иштеп чыгуу үчүн терс таасирлерин азайтууга жана демократиялык коом үчүн максималдуу пайда алууга жардам бере турган иштерди жасаш керек деп ойлойм. Адистердин айтымында ар кандай тобокелчиликтерге карабай жасалма интеллект эгер коргоо чаралары көрүлсө демократиялар үчүн керисинче пайдалуу дагы болушу мүмкүн. Маселен, жасалма интеллект аркылуу жасалган контенттерди аныктоо боюнча атайын инструменттерди колдонсо болот. Мисалы ошол эле социалдык тармактардагы контент жасалма интеллекттин жардамы менен жасалган деген белги коюлушу керек деген талап коюлууда. Ушул тапта Евробиримдик жасалма интеллектке байланышы бар коркунучтарды алдын алуу үчүн өзүнүн укуктук базасындагы адаптация кылууда. Бул жаатта азыр Кыргызстанда эч кандай бир аракеттер көрүлө элек, талкуулар дагы боло элек. Негизи карапайым кыргызстандыктар дал ушул чат GPT-ни же жасалма интеллекттин азыркы ушул күнгө чейин чыккан башка түрлөрүн кайсы тармакта колдонуп өзлөрүнө бир пайда тапса болот? Кыргызстанда экиге бөлүп бизнес жана жалпы калк үчүн айта кете турган болсом, бизнесте компаниялар негизи эле технологияга инвестиция кыла башташы керек. Ар кимдин азыр кимдин технологиясы алдыда болсо жеңиш ошол жакта болуп жатат да. Жалпы эле Кыргызстандын шартында иш алып баруу эмес, тышка чыгып башка компаниялар менен өнөктөш болуп, керек болсо өнүмдүүлүктү арттыруу үчүн сервистерин колдонушуп иш алып барышса болот деп сунуштамакчымын. Ал эми жалпы калк азыр ансыз деле канчалык деңгээлде жасалма интеллект менен иш алып барган нерселерди колдонушат. Ошол эле Google котормочу баардыбызга белгилүү, Instagram, Netflix, YouTube'тун бизге сунуштаган видеолор дагы бул жасалма интеллекттин негизинде иштешет да. Ал эми кантип пайда таба алабыз? Эгерде бул ушул теманын үстүнө кызыккандар, энтузиасттар болсо, жашоосунун ишинин 5-10% азыркы болуп жаткан трендтерге, өзгөрүүлөргө, жаңы чыгып жаткан продукцияларга көңүл бөлүп, ошонун үстүнө изилденип, анан өздөрүнүн иштерин жеңилдетсе болот демекчимин. Балким үзгүлтүксүз аракет менен келечекте биздин кыргызстандык мекендешибиз дүйнөнүн күн тартибин өзгөртүүчү адамдар чыга келет. Чоң рахмат, бул Эркиндик күнү подкасты болду. Аны мен Элиза Кененбаева алып бардым. Бул жолу биз жасалма интеллект канчалык биздин күнүмдүк турмушубузга жакындаганын, анын келечегин, пайдасын жана демократияга тийгизген таасирин талкууладык. Бизге Германиядан мекендештерибиз IT Адис Чөйрө долбоорунун негиздөөчүсү Азамат Токтокунов жана бизнес аналитик IT тармагында эмгектенген Калыгул Жунушбеков кошулду. Сиздерге чоң рахмат, саламатта болуңуздар.